Биз Көкташта жашайбыз, ошо чек-аранын өзүдө Тажикстандар менен чектеш. Бизге мындай шахмат болуп жайланышып калган кыргыздар менен тажиктердин үйү. Анан кайсы күнү башталды? Жума күнү, пятница башталдыбы? Кайсы күнү экенин эсимден чыгып калды. Абалга башталган күнү абеттен кийин Головной деген жерибиз бар, ошол жерде таш уруш башталыптыр. Балам телефондон кошуналар менен уккан угуш менен эле чуркап кетиптир. Кайра звонок кылсам, баягы Головной деген жердеги телефонду тартпай турган кылып коюпту Тажикстандыкы. Тажикстан кылган болуш керек да. Вообще звонок кылсам телефон тартпайт, звонок кылсам телефон тартпайт. Анан орозобуз балдарым менен, неберелерим менен. Шамга жакын балам келди, ой, каяк кеттиң десем, таш уруш болуп, барып узактан карап турсак, камера койгон экен тажиктер дейт. Şu kamerasını al deybiz деп ұмтылсақ, таш менен урду дейді. Биринчи күнү эле таш менен урса, şu балдарымдын арасында бир баланын башыга тийипти, бир баланын бетиге тийип, ушундай канады дейт. Анан качып келе бердик деди. Енді таш урган болду, ошо ойдон калды да токтоду десек, кечинде жаттык, коркуп жаттык. Таңга жуук саат 4-тө саргылык жеп бүткөнүбүздөн кийин ок аткан башталды да. Анан биринен уксак, бир тажик кирип, кыргыздын үйгө кирип бир баланы аткан экен. Ошонун эле аялдар, жаш балдар качып чыккыла деди. Өзүбүздө машина бар эле. Келин машинаны айдады, балдар 6 небере менен машинага отуруп, үстүбүздө канал бар, каналга качып чыксак эле. Балам ошо ойдон эле чыгып кеткен. Şu 18-16 жаштан жокурагы балдар бардыгы эле калды. Бул бир тууган менин уйдулдаган кошо бардык. Бир туугандарым, балдарым бардыгы шеде калды. Биз балдар менен аялдар менен качып чыктык. Качып чыксак, ок аткан өтө күчөп кетти. Анан тез жылгыла деген келин коркуп, бардык неберелерибизди кошуналардан машинага салып батышча алып немеге келип кайтты. Күнү келип кайтайык дейбиз. Мыналар жооп бербей атат да, неме баягыдай атыла турган нерселер бар экен, чек-араларда, коргондордо ham табылып атат. Ошолорду баарын таап бүтөйүк. Анан балдардан сурап турабыз, жакшы дейт, биздики жакшы дейт. Мындай тажиктерге жакын жерлер таш ыргытып айнектер сынган дейт. Биздин Көкташ айылында күйгөн үй жок окшойт го. Алып көргөн жокпуз, билбейм. Жакшы тынч дейт энди бизге балдар. Качан эми кетесиз? Бүгүн жооп берсе, бүгүн, азыр жооп берсе, азыр эле кетебиз. Кеткибиз эле келип турат. Жок, биял жок, кыйналган жокпуз, переживать этип эле эмне болуп жатабыз. Жон кароо жагынан эч кыйналган жокпуз. Орозону кадимкидей тутуп атабыз, намазыбызды окуп атабыз. Бардык условия бар, Кудайга шүгүр. Аты жөнүңүз? Ахмедова Жанила атым. Буюрса жакшы болот, качан болмосо. Кыргызстаныбыз өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулсун. Эх Аллахым, Алла өзү колдосун. Аллага гана муктажбыз. Аллахым тажиктерге, пендеге Аллахым муктаж кыла көрбөсүн. Президентибиз, чоңдорубуз өнүккөн мамлекеттин катарына кошулсун. Бардык кылган дуаларыбызды Аллахым кабыл кылсын. Окуган намазыбызды, туткан орозобузду, бардык дуаларыбызды Аллахым кабыл кылсын. Жаштарга иман берсин, инсап берсин. Аллахым ушул уруш экинчи кайталанбасын. Артыбызда калган оол, кыз тууган урук, бала чакабыз көптүн катарында. Имандуу, инсаптуу, Куран окуй турган, намаз окуй турган, бүткүл өтүп кеткендерге дуа кыла турган инсандардан болсун бардыгы. Аллахым кылган дуаларыбызды Аллахым дарбейде кабыл кылсын. Бардык дуаларыбызды Аллах кабыл кылсын. Туткан орозобузду, орозонун күнүндө өтө жаман иш болду. Аллахым өзү жардам берсин. Кыргызстаныбызга Аллахым бардык мамлекеттер рахым кылсын. Аллахым президентибиз өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулсун. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.